Биринчи жолу коңшулаш Казакстан мамлекетинде Кыргызстан мамлекети менен биргеликте республикалык саламаттыкты сактоону өнүктүрүү борбору жана RestMed Consulting компаниясынын колдоосу менен уюштурулган ден соолук туризми бул ирет Алматы шаарында болуп өттү. Иш сапарды медициналык туризм боюнча Кыргыз ассоциациясы жана AirMed Travel компаниясы уюштурду. Андагы эң алдыңкы заманбап ден соолук клиникаларына башпактык. Ага биздин мамлекеттеги ар багыттагы медициналык кызматкерлери күбө болушту. Анда ар багыттагы клиникаларда төрөт үйлөрү, эко, ортопедия, хирургия, нейрохирургия, неврология, балдар үчүн дарылануу санаторийлери жана башка маалыматтар менен 3 күндүк иш сапарыбызда кененирээк таанышып чыктык. Анда биринчи дегенде эле Алматы шаарынын Ала тоо кырында жайгашкан Ала тоо балдар клиникасына багыт алдык. Ал жерде жылуу тосуп алышты. Бул жерден балдарга бардык шарттар каралган. Салкын жайы, айлана кооздугу, таза абасы ден соолукка пайдасын бербей койбойт. Жогорку деңгээлдеги ден соолукту өнүктүрүү каражаттары менен айырмаланат. 5 маал берилүүчү ар түркүн тамак аштары, оюн ойноочу аянттары, тоо кырындагы сейил бактары балдарды кайдыгер калтырбайт. Эртеси Алматы шаардык клиникалык ооруканасына башпактык. Бул жерде ортопедия, муун оорулары боюнча жаңы ыкмалар менен жогорку деңгээлдеги докторлор кызмат көрсөтүшөт экен. Клиника жетекчилери жылуу тосуп алышып, жыйын залында Кыргызстан менен Казакстан мамлекетинин медицина жаатындагы саламаттыкты сактоодогу өнүгүү тууралуу, тажрыйба алмашуу жана кызматташуу тууралуу кептер болду. Эл аралык персона клиникасы. Бул жерде эко, икси, токумсуздук жана жасалма жол менен бала жаратуу жана башка кызматтарын сапаттуу көрсөтүп келишет. Казакстандагы эң алдыңкы клиникалардын бири. Көпчүлүгү ишеним артып, бул клиникага көп кайрылышат дейт. Себеби бул жерде сапаттуу тейлөө жана дүйнөдөгү алдыңкы аппараттары менен айырмаланып турат. Надо сказать, что проблема бесплодного брака – это одна из серьезных проблем современной медицины. И решение этой проблемы возможно самыми разными путями. Но точно известно, что почти 50% супружеских пар, у которых выставлен диагноз бесплодия, нуждаются в проведении вспомогательных репродуктивных технологий или вот методики ребенок-пробирки. И эта методика в этом году отмечает 40 лет со дня рождения первого ребенка в Великобритании Луизы Браун, 24 июля. Это день вспомогательных репродуктивных технологий. В лаборатории Стептоу и Эдвардса эта девочка родилась, и открылась новая эра. И сегодня в мире более 7 миллионов детей родилось. 23 года история ЭКО в Казахстане. Сегодня в Казахстане довольно много клиник. И вот я очень рад, что наши коллеги посетили наш Международный клинический центр репродуктологии «Персона», который позиционирует себя как первая в Казахстане клиника персонализированной медицины в области репродуктивной технологии. И мы предлагаем нашим пациентам весь спектр методов лечения бесплодия при помощи вспомогательных репродуктивных технологий, который включает метод ЭКО, интрацитоплазматическая инъекция сперматозоида ИКСИ. Это помощь андролога для лечения проблем мужского бесплодия. Это программы с донорскими клетками, программы суррогатного материнства. Мы первые начали в Казахстане программу скрининга генетического, так называемый метод ACGH, который позволяет провести исследование всех 46 хромосом у эмбриона перед его подсадкой в полость матки. То есть все существующие методы лечения бесплодия при помощи современных технологий доступны нашим пациентам. Мы в месяц проводим лечение более 100 супружеских пар, опыт работы специалистов от 20 лет. В прошлом каждый из них работал ведущим репродуктологом в разных лечебных учреждениях страны. У нас 7 репродуктологов, 6 квалифицированных эмбриологов, которые являются молекулярными биологами. Все почти прошли обучение в передовых клиниках мира с большим опытом, с большим числом публикаций, кандидаты медицинских наук, врачи высшей категории. Клиника входит в число научных центров страны по наибольшему числу публикаций в области медицины, опубликованных в журналах, индексируемые в ведущих издательствами мира, то есть индекс Scopus имеет высокий и так далее.
шаардык ортолук клиникалык ооруканасы 90 жылдык тажрыйбасы бар иштеп келе жаткан эң алдыңкы клиникалардын бири болуп саналат. Бул жерде трансплантация, бөйрөк алмаштыруу, нейрохирургия, кардиохирургия жана башка кызматтар, клиникага Казакстандын булуң бурчунан келип дарылангандар жана коңшулаш союздук мамлекеттен келип саламаттыгын карагандар арбын. Сызгынов улуттук хирургия илимий борбору. Бул жердеги медициналык кызматтары менен таанышып чыктык. Трансплантология, чоңдордун жана балдардын боор, бөйрөк алмаштыруусу, пластикалык микрохирургия, кардиохирургия, чоңдор жана балдар үчүн кызматын көрсөтөт. Заманбап дарылоо аппараттары медицинанын жаңы жолун тартуулайт. Перевод на английский, французский, там, немецкий, казахский, русский, на все языки, но на киргизский нет, но я думаю, что мы поймем без проблем. Казахский и киргизский очень похожи, вообще на языке без проблем разбираемся. Вот. Что еще? Мы предлагаем лучшие в городе Алмате, а может быть и лучшие в Казахстане, условия пребывания для пациентов. Мы сейчас с вами пойдем в отделение, я вам покажу. Таких условий нет ни у кого. У нас есть отделение, где вплоть до того, что туалеты смываются дистанционно. То есть все на фотоэлементах. И такой космос у нас есть. Көз ооруларын дарылоо борбору, офтальмология, көздү лазер аркылуу коррекциялоо, хирургиялык дарылоо, катаракт, глаукома, линзанын баардык түрүн имплантациялоо, пластикалык операция жана башка ооруларды дарылоо борбору. Кыргызстандагы медициналык туризм ассоциациясынын түндүк аймактагы жана Air Medi Travel компаниясынын директору Динара Колдошованын айтымында, медицина жаатында коңшулаш мамлекеттер менен тыгыз байланышта болуу медицинаны өнүктүрүү болуп саналат дейт. Ал 2014 жылдан тартып туризм тармагында иш алып барып келет. Анын ишинин негизги максаты Кыргызстанда медициналык туризмди өнүктүрүү, доктурларды окутуу программасы жана тажрыйба алмашууга жол түзүү болуп саналат. Мы заключили меморандум о сотрудничестве в сфере организации образования по обмену опытом для работников медицинской сферы. Я считаю, что этот меморандум даст положительный результат для развития медицинского туризма в Кыргызстане и в Казахстане. Также хочу проинформировать о том, что с 22 по 24 июля при поддержке Казахского центра развития и ResMed Consulting был организован инфотур для наших врачей по направлению гинекологии, эндокринологии, нейрохирургии, онкологии детской, кардиологии и хирургии глаза, который дал положительную оценку. В дальнейших своих планах мы планируем пригласить врачей-специалистов из Казахстана в Кыргызстан по программе обмена опытом и обучения. Сегодняшний день медицинский туризм – это очень такое развернутое понятие, которое развивается во всем мире стремительно. Казахстан также участвует в медицинском туризме, в этом сегменте, но в принципе как субъект медицинского туризма, который чаще отправляет пациентов. Но сегодня мы, как уже давно профессиональная компания ResMed Consulting, представитель Турецкой ассоциации медицинского туризма, которые очень профессиональны, да, вот в данном направлении и четко разбирают, куда можно, куда не нужно. Сегодня мы пришли к выводу, будучи резидентами Республики Казахстан, являясь казахстанцами, мы понимаем, что сегодня в Казахстане определенно есть направления, по которым уже Казахстан готов принимать иностранного пациента. Конечно же, это экстракорпоральное оплодотворение, это нейрохирургия, ортопедия и травматология. И, в принципе, если говорить о том, что миссия медицинского туризма первична, все остальное вторично, конечно, можно смело утверждать, что осуществляя свою миссию как, скажем так, мировой ассистент, да, скажем так, как советник пациента, которому сложно лечиться по тем или иным причинам в той или иной стране, конечно же, мы должны честно признать, что Казахстан сегодня может быть хорошим приоритетным направлением для соседних республик, таких как Кыргызстан. Большую роль играет
скажем так, логистика, да, что совершенно не нужно тратиться на авиаперевозки. Большую роль играет, что отсутствие визового режима и, конечно, огромный фактор, то, что нет языкового барьера, и, в принципе, мы друг к другу ездим просто как гости. Поэтому, конечно же, мы сегодня готовы помогать, принимать и на своей модели помогать Казахстану развиваться в области медицинского туризма и, конечно, уже хотели бы работать как принимающая страна, именно как REST-MED Consulting. В данном случае данный тур организован совместно с Республиканским центром Республики развития здравоохранения Республики Казахстан, с которыми у нас заключен меморандум, и мы планируем также развивать отношения и с другими странами, и совместно с нашей компанией, думаю, что как туроператора, как компании по медицинскому ассистансу. Мы рассчитываем на то, что государство будет поддерживать развитие медицинского туризма в Казахстане, потому что мировой опыт, да, очень успешных стран в медицинском туризме, конечно же, показывает, что если государство вовлечено в развитие медтуризма, если оно оказывает поддержку субъектам медицинского туризма, медицинский туризм однозначно будет развиваться. И, конечно же, желаем успеха нам, как Казахстану, вам, как киргизской стороне, и добро пожаловать в Казахстан. Кыргызстандан барган доктурлардын бул иш сапары чоң таасирин жана тажрыйба алмашууда пайдасы чоң экенин айтышты. Хочу выразить огромную благодарность нашим коллегам Республиканскому центру развития здравоохранения, компаниям REST-MED Consulting, также Кыргызской ассоциации медицинского туризма Кыргызстана. Большое огромное спасибо вам. Медициналык туризмдин негизинде Казакстан мамлекети саламаттыкты сактоодо жана өнүктүрүүдө өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшүп, биргеликте иш алып баруусу тууралуу семинары соңуна келип жетти. Эгерде сиз дагы ден соолугуңузга кам көрүүдө, коңшулаш мамлекетке келип дарыланууну кааласаңыз, төмөнкү даректерге кайрылсаңыз болот.